Андан кийинкиси ас-сафар биля махрамин ау зауджин, сапарга чыгуу. Кээде Бишкекке кетип калышат биздикилер, кээде башка жака кетип калат. Кээ бир хадистерде 3 күнчүлүк, кээ бир хадистерде 2 күнчүлүк, кээ бир хадистерде 1 күнчүлүк деп келет. Анан ошого аалымдар талаша беришет. Бирок чындыгында сапар деп айтыла турган болсо эле, аял киши жалгыз чыкканга таптакыр болбойт, ал нерсе тыюу салынат. Кээ бир адамдар бар, ажыга чейин кетип калат. А Бишкектеги чоң шейхабыз бар эле, бир күнү менден сурап, ажыга кетип атабыз, намахрам барсак болобу эл менен, Шафи мазхаб ушундай, палан түкүн, палан түкүн экен деп ушундай бир нерсе айтты. Анан мен айттым, жок, болбойт аларга деп айттым. Анан калышкан, ажыга барып аялдарга сабак айтты жана экөө астында отурат. Силер эмне кылып жүрөсүңөр десем, биз ажыга келдик. Эми ошентип ажыга дагы махрам менен баруу милдеттүү кылган. Ханафи мазхаб ушуну бизден талап кылат жана туурасы мына ушул. Шафи мазхабтагы жанагы аялдар менен чогуу барса, палан түкүн, палан түкүн дегенге, ага жол издеп убара болгонун кереги жок, урматтуу бир тууганым. Күнөөкөр болом деп, сооп табам деп күнөөкөр болуп калыш коркунучу. Биздегилер ушундай, Шафи мазхаб ушундай экен деп эле кете беришет. Сауд Аравиясы 55 жашка чейин боло берет дегени, жанагы посольстводон келген кат, ага биз маани бербейбиз. Ал укуктуу, ал деген бүтүндөй дүйнөгө бирдей кетет дагы, Шафи мазхабын кармангандарга каршы чыгып калбасын деген сөз. А биз болсо 90го чыккан апалар болсо дагы сөзсүз түрдө махрам менен барсын деп айтабыз. Урматтуу бир туугандарым, ошондуктан бул сапар деп айтылган жердин бардыгына жөн эле чыга бергенге болбойт, сөзсүз түрдө жанында махрам болуш керек. Шариятыбыз бул нерсеге толук түрдө бизге, урматтуу бир туугандарым, тыюу салган. Кээ бир аалымдар айтат, азыр самолет болуп калды, оңой, адамдар көп болуп калды, ошондуктан самолетке уча берсе боло берет деп. Ал эмес, Саудиянын аалымдар кеңешинин кээ бир мүчөлөрү айткан нерсеси дагы. Эми бул өтө зарыл болуп калды, ден соолукка керектүү болуп калды, башка бир нерсе, операция болуш керек, кудай сактасын, ушул сыяктуу болуп калган учурда, айла жок болуп калган учурда ага макул деп айтышыбыз мүмкүн. А бирок ал асыл эреже дайыма эмне, махрам менен чыгыш керек. Шариятты карманын өзүндө кудай таалам дүнүйө акыреттин бактылуулугун коюп койгон. Андан кийинки маселе зина, жасанууда өтө чектен чыгып кетүү маселеси. Кээде хижаб кийгендерибиз, жолу кийгендерибиз деле көчөдө сааттары, андан башка бир нерселери, мончоктору, алардын кийинде буттары, бутундагы жанагы туфлисиндеги мончоктору, алардын жолуктарындагы мончоктору, анан жанагы асынып аткан сумкалары, мисалы үчүн, ошолордун сааттарынын баардыгы мени кара, мени кара, мени кара, карабасаң болбойт деп айтып турган, вызывающий ушундай бир кийимдерди кийип алгандарыбыз бар. Ал эмес, кээ бирлерибиз ушундай көйнөктөрдү кийип алат, гүлдөрүнүн ар бири мени кара дейт. Бир артист чыгып ырдады, бир көйнөк кийип алып, элдин баардыгы ошондой көйнөк кийип алды, көчөдөгүлөр ошону карай турган болуп калды. Ошондой кийимдерди бурап турган өң түстөр дагы тыюу салып. Шарият аял затына сөзсүз түрдө мына түс кийсин деген жок, мына түс кийсин деген жери жок, урматтуу бир. Ал эмес, кара дагы милдеттүү шарт эмес. Бин Баз өзү, Саудия муфти, айтат, аялдарга кара шарт эмес сөзсүз түрдө. Болгону үрф адат болгон, Иран аялдарын, араб дүйнөсүндө кара кийген, а болбосо баардык түстөгүлөр. Бирок ошол түстөгүлөр ошол жерде адамдарды эмне чакырып, өзүнүн көңүлүн бурбай турган болгондо гана ордуна келет, болбосо адамдар күнөөкөр болуп калыш ыктымалы бар. Андан сырткары чачулаган, тиштерин оңдоткон, каштарын терген, андан сырткары, урматтуу бир тууганым, өңүн өзгөрткөн, операция кылып оозун мурдун өзгөрткөн, ушулардын баардыгы шарият боюнча туура эмес. Бирок кээде, мисалы үчүн, манжаларынын бирөө ашыкча болуп калышы мүмкүн, же бетинде төрөлгөндө нышан болуп төрөлүп калышы мүмкүн, же ушуга окшогон, мисалы үчүн, адамдар көргөндө андай бир айта турган деңгээлде бети жүзүндө башка бир нерсе ашыкча болуп калса, аны алдырганга шарият уруксат берет. Бирок нормальный болуп турган өңү башын деле мындан дагы жакшыраак кылам деп туруп өзгөртүп тиктире турган болсо, ошол нерсеге шарият таптакыр тыюу салат. Азыр, мисалы үчүн, жанагыдай өткөндө бирөө сурайт, жанагыдай эмне кал, жасалма кал коет экен, атын унутам эмне деп айтканды, каштарды ушундай кылып коет, бир 10 жылга чейин, 3 жылга чейин кетпей жүрө берет. Ошого даарат өтө, даарат өтө бер даарат катарында. Бирок ошентип койгону таптакыр туура эмес, анткени ал денеге сиңдирилип койгон, боек сиңдирип коет да. Ага даарат өтө берет десек, анда ошону бирөөлөр боло берет деп алыптыр. Боло бербейт эмес, ал күнөө, арам нерсе. Бирок ошондой кылып алган болсо, эмне, кашын алып ыргыта бериш керекпи? Эми өткөн убакта кылган, ага даарат жүрө берет, бирок ошондой кылган үчүн күнөөкөр. Кээ бир адамдарга тамеки даарат бузбайт десең, тамеки тартсаң боло берет деп түшүнүп алат да. Ошол сыяктуу боло берет эмес, урматтуу бир тууганым, шарият тыюу салат, ал нерсе арам. Бирок ошондой болуп калган болсо, анда эмне, даарат жүрөт. Көп карындаштарыбыз хидаятка эми келет, бирок ошого чейин каштарын тердирип алган, каштарына жанагыдай эмени татуажды койдуруп алган. Эмне кылыш керек алар десек, сен таарат ала бер, жүрөт иншалла, альхамдулилля. Болгону тырмакка койгон лактарды гана кетириш керек таарат алганга, калган нерсеге жүрөт. Бирок жүрөт деген ошондой кылсаң боло берет деген маселе эмес. Чачты улатуу, парик кийип алган. Кээ бирөөлөр айтат, ошол аялдар көчөгө чыкканда дейт, чачын көрсөтпөй, чачынын үстүнөн парик кийип алган болсо, анан мойнуна шарф ороп алса, ошондо хижаб, желбап болуп калабы деп айтышат. Жок, андай эмес, андай кылган таптакыр туура эмес, ал эмес. Турмушка чыгып аткан учурда дагы күйөөсүнө дагы сулуу болуп көрүнүш үчүн ошол чачын эмне, парик менен кийгенге шариятыбыз, урматтуу бир тууган, тыюу салган. Бирок аял заты чачын кадимкидей химияга берсе, мисалы үчүн, же болбосо чачын далысынан жогору эмес кылып кыскарткан болсо, же болбосо чачы өтө калың болсо, суюлткан болсо, же болбосо көкүлдөрүн башка жерин кыскартып, башка жагына тийбей турган болсо, ага шарият уруксат берет, эгерде ошол нерсени күйөөсү, урматтуу бир туугандар, каалап, макулдай турган болсо.